Бул дүйнө жакшылыктын, жамандыктын сыноо майданы. Аллахка шерик кошуу күнөөлөрдүн эң жаманы. Жалгыз Аллахка болгон ыйманыңды ширктен таза сакта. Машакаттар башка түшсө, жаман сөздөр айтып ачууланба. Аллах Таала ырайымдуу өзүнө баш ийген пендесине. Чын ыхластан ишенгин Аллах дуаңа жооп берерине. Билип кой, адал рызкы дуанын кабыл болор себеби. Дуанын кабыл болорун тосуп коет арам нерсе жегени. Күнөөгө батып, күнөө жасап жаткандарга кыялданба. Күнөөлөргө чакырган күнөөкөргө алданба. Такыба инсан бир күн келип татат бейиш рахатын. Күнөөкөр таппай калат кыяматта тозоктон кутулуу аргасын. Ыйман даамын Куран, сүннөт менен жашаган татат. Ыйманыңды Аллахка шерик кошуу бузуп салат. Жакшылык издеп тоо ташка сыйынып жүргөн адамдар амалдары күйүп, кыяматта бейиштен куру калат.